2010-жылы Астана шаарынын Тынчтык жана Келишим сарайында Түрк академиясы ачылган. Аталган илимий изилдөөчү борбордун ачылуу аземине Казакстан, Түркия президенттери жана Кыргызстан, Казакстан, Түркия, АКШ, Өзбекстан, Украина, Орусиядагы Татарстан, Чуваш, Жакут, Башкортостандан көрүнүктүү түрколог илимпоздор катышкан. Түрк академиясы ачылды. Түрк университетимизге ойлы, бийик парасатты, биликтүү, билимдүү адамдарынын басын қосатын Түрк академиясының ашылуы түркі тілдес халықтардың төл тарихы мен мәдениетін өркендетуге жұмылдырады деп сенемін. 2012 жылы Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаарында Түрк кеңешинин 2 саммитинде Кыргызстан, Казакстан, Түркиянын президенттери Азербайжандын премьер-министринин катышуусунда Түрк академиясына эл аралык макам берүү чечими кабыл алынып, кол коюлган. Академияны курган тараптар бул келишимди ратификациялагандан кийин 2014 жылы Түрк академиясы эл аралык макамын алган. Астанадагы Халкаралык Түрк академиясы түбү бир түркү калктары тутастыгынын алтын бесиги. Эл аралык Түрк академиясынын максаты байыркы доордон ушул кезге чейинки түрк ааламынын тарыхын, тилин, адабиятын жана маданиятын изилдеп, түрк мамлекеттеринин дүйнөлүк деңгээлдеги орду менен өзгөчө үлүшүн түпкү даректердин негизине таянып, жалпы түрк дүйнөсүнө катышуу илимий изилдөөлөрдү жүргүзүү. Алфавитке байланыштуу жумуштарыбыз бар. Түрк дүйнөсүнүн өзүнүн ортак алфавити болуш керек деген. Өзбекстандын алфавити кичине башкала, Түркмөнстандыкы башка, ана Азербайжанда башкалай кабылдады. Азыр Казакстандын өзүнүн варианты бар, бирок биздин академиянын өзүнүн даярлаган варианты бар. Ол 34 арыптен турат. Биз өзүмүз даярлаган аталар мирасы катарлы проекттерди ошо өзүмүздүн 34 арыптен туратын түрк дүйнөсүнүн ортак латиницасы менен даярлап жатабыз. Өйткөнү анда биздин арыптерибиздин баары колдонулган. Кыргызстан болочакта латынга ниеттенип жатса, биз өзүмүздүн тажрыйбелеримизде түрк дүйнөсүнүн тажрыйбесин, Түркиянын, Азербайжандын, Казакстан менен Өзбекстандын тажрыйбесин сиздерге берүүгө даярбыз. Эл аралык Түрк академиясы залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата Астанадагы Улуттук академиялык китепкананын жыйындар залында Айтматов өрнөгү аталышындагы иш-чара өткөрдү. Кыргыз бен казакты Алла бөлмесе адам бөле алмайтын, төскейде малы төсекте басы қосылған екі мемлекет. Бауыр мемлекет, туысқан мемлекет. Мен Қырғыз елін 9 жасымнан бастап білем. Әкемнің ағасы мал бағатын, біздің жайлауларымыз тоғысатын, анау Қарақол жағынан. Сонда тамыр дейді, Қырғыз достарына мен алып баратын. Мен ол кезде 7 жасармын. Сол кезде достары аттан түсіріп алып күткенде әңгімелерінен байқадым, біздің тілдер туыс екенін сол кезде байқадым, бала болсамда. Содан кейін бірінші рет қымызын ішіп көрдім қырғыздың. Аталган жыйынга кыргыз казактын көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлери, таанымал окумуштуулары менен акын жазуучуларын чакырышкан. Чыңгыз Төрөкулова Айтматовдун 90 жылдыгын атап өтүү үчүн жиналып отурбуз. Алатаудун ар жагынан ат артып келген агайындар бар. Хош келдиңиздер деп айтабыз. Жыйынды Казакстан Республикасынын президент акимчилигинин ички саясат бөлүмүнүн жетекчиси Аида Балаева ачып, жолугушуу бир боор эки элдин арасындагы ынтымактык менен маданият карым-катнашыбызды мындан ары дагы күчөтүүгө таасирин тийгизерин белгиледи. Биз тамыры бир бауырлас халкпыз. Елбасы Нурсултан Абишұлы Назарбаев әрқашан Кыргыз агайына шынайы жанашырлык камкорлук көрсөтүп келеді. Елбасы өзі айтып өткендей, бізді тағдыр қосқан. Сол себепті тәуелсіздік кезеңде біздің елдеріміздің қатынастары барлық бағыт бойынша нығая түсті. Оның ішінде мәдени-гуманитарлық байланыстардың орны ерекше. Оны бұрынғыдан да берік орнықтыру бәрімізге ортақ парыз. Жыйында кыргыз кино ишмери Артыкбай Сүйүндүковдун Айтматов тууралуу кыска тасмасы көрсөтүлдү. Жыйындын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын экс мамлекеттик катчысы Осмонакун Ибраимовдун эл аралык Түрк академиясы чыгарган Айтматов империянын акыркы жазуучусу аталышындагы китебинин бет ачары болду.
Мен чын деле ыраазымын ушу мына Түрк академиясына, эл аралык Түрк академиясына алар ушу жазып бербейсизби деген анан өзүм деле ошого камынып турдум эле, ошону жазып ушу мына чыгарып абдан сонун кылып чыгарып коюшту. Анан эми мен сыймыктана турган дагы бир нерсе, мен ушундай бир кыялым бар эле, ушу Айтматов жөнүндө китеп, ушу Москвадан чыккан бир атактуу серия бар, барыңар жакшы билесиңер, «Жизнь замечательных людей» деген. Бул серияга Эйнштейн, Курчатов, тиги Нильс Бор сыяктуу кишилерди чыгарышат. Анан эми Айтматовдун орду сөзсүз бар эле. Аны ошого мен ошо баягы тырышып, көп эмгегимди коротуп, көп көз майымды коротуп дегенде отуруп Айтматтын биографиясын жазып ушу чыгып атат. Эми Астанадан кийин Москва чыгарып атат. Жана мен айткан «Жизнь замечательных людей» деген сериядан чыгып атат. Жыйында сүйлөгөндөр Адамзаттын Айтматов аталган залкар жазуучунун 90 жылдык маареке тоюнун Астана шаарында башталып жаткандыгын белгилешип, кыргыз-казак адабий байланыштарын жандандырууга мааниси бар экендигин айтышты. Жыйындын катышуучулары Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары, эмгектери тууралуу ой пикирлерин бөлүшүштү. Казак менен кыргыздын уят сыйытын кармап турган бул жөнөкөй адамдар. Бул Эдигей, бул Танабай, бул Сейде, бул Арсен. Biz бийликте да жүрдүк. Biz апайса да жүрдүк. Бийликтеги адам биринчи ордо бийликти ойлойт. Улутту ойлогон сиздердей Өмүрбек ага, Музат ага азыр инсандар болот. Көпчүлүк учурда Айтматовдун чыгармаларына басым жасалгандыгы менен анын коомдук саясий иштердеги орду дагы чоң болгондугун Ишеналы Арбаев атындагы окуу жайдын ректору Төлөбек Абдырахманов изилдеп чыккан. Бул кишинин мен башка жактарын карагым келип, ошол жөнүндө айткым келип жүрөт. Мисалы үчүн коомдук саясий ишмердүүлүгү да, чыгармачылыгы башка жактарын көп эле кишилер айтат чыгар. Коомдук саясий ишмерлигин алганда мен өзгөчө бул акыркы убакта бул кишинин жанагы Совет мамлекетинин кыйрашы, көз каранды эмес мамлекеттердин жаралышы, анан демократиянын орун алып, ошонун өрчүшү ушу постсоветтик эме чөлкөмдө. Бул кишинин абдан зор эмгеги бар экен. Мисалы үчүн мен кайра да бир жолу көңүл коюп карап чыктым. СССРдын эл депутаттарынын биринчи съезди. Бул бир эле жолу болгон, билесиңер, 89-жылы. Ошол жерде бул киши Кыргызстан эле эмес, бүтүндөй Советтер Союзунда ушу Совет мамлекетинин таралышы, тоталитардык бийликтин жоюлушу, коммунисттик партиянын бийликтен кетишине абдан чоң салым кошкон экен. Ошо биринчи съезди эң негизги ролдорду ушу киши ойноптур. Жолугушууда ойлор, пикирлер гана айтылбастан, эки элдин маданиятынын белгилүү инсандарынын чыгармачылыктарына да кезек берилди. Силерди көрөбүз Амирбек, алгачкы сөзүн арнада. Айтматов деп айтканда мен айткым келет биринчи. Бүгүн адабияттын майрамы. Бухардын алды гордудагы каржыдын айналган жолу мели чоюн баштыр жагына байланган алемдир жаасыр. Айтпесе болсу Бухарга кайта келмейтин деп кылайын деп, найзасын колуна алып, ак найзасын ушундурда улаткан дейт. Бул темирге сайса өлсүн деп, токтолбой кырып кетсин деп, өртү кылып болот, өтөмдүн сулаткан дейт. Он защищал кыргызский народ. Он был и КГБ, он был и армия. Он был беззащитный совершенно. Я такой человек, я Бул жыйында кыргыз-казак дүйнөдөгү миңдеген элдердин арасынан бир туугандай болгон эки эл экендиги баса белгиленди. Эки элдин ортосунда, эки бир туугандын ортосундагы таарыныч, тартышуулар болгон сыяктуу эле тарыхта дагы ар кандай окуялар болуп келди. Бирок кыргыздын ата-бабадан калган учу бирге жазылат, түбү бирге биригет деген акыл кеби нак болуп, тарыхтагы эмес, кече жакында эле ар кандай себептер менен пикир келишпестик орун алып, ортодо соода сатык менен алектенген жарандар көп жабыр тартып, бирок түбүбүз биргеликтен кайрадан мамиле өз жайына келе баштагандыгы дагы айтылды.